Саламатсыздарбы, урматтуу каналдын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүнкү видеомдо эң таасирдүү үй шартында жасала турган бет терисине түшкөн бырыштарды кетирүүнүн жана алдын алуунун ыкмасын сиздер менен тең бөлүшкүм келди. Бул маска үчүн бизге жумуртканын сарысы, витамин Е, глицерин керектелет. Жумуртканын сарысын агынан бөлүп алып, сарысы гана керектелет, агын төгүп коебуз. Жумуртканын сарысын жакшы билесиздер, протеин, витаминдерге бай. Андан кийин витамин Е. Витамин Е — жаштыктын, сулуулуктун витамини, аялдар үчүн эң керектүү витамин. Бул витамин май түрүндө дагы сатылат, капсула түрүндө дагы сатылат, аябай арзан аптекаларда. Бул витаминден эки капсула жарып кошуп алабыз. Андан кийин глицеринден. Глицерин бул беттеги нымдуулукту кармап турат. Глицеринден бир чай кашык кошуп аралаштырабыз. Баардыгын аралаштырып алып, таза жуулган бет терисине, көздүн алдына дагы койсок болот. Койгондон кийин бет терисине 40 минутта коюп коебуз. Андан кийин жуубастан салфетка менен арчып алабыз. Бул масканы жумасына 7 күн коебуз. Бир жума катар 7 күн койгондон кийин 2 жума дем алып, кайра дагы 7 күн коебуз. Андан кийин натыйжасы абдан сонун билинет: бет териси жылмакай тартып, беттеги майда бырыштардын кеткенин байкайсыздар. Бул эң таасирдүү, текшерилген маска. Мен өзүм такай колдоном ушул масканы. Ушул масканы жасап көрүңүздөр, 30 жаштан баштап койсоңуздар болот. Эгер видео жакса, жазылып кетиңиздер, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Эмки видеого чейин сак саламатта болуңуздар.